дастанбек эркинов өзі жашаған айылда біріншілерден болып бизнестің жаңы түрін баштады ал мындан төрт ай мурда жан сатып алып эми аны багып жатат бизнес деп айтканыбыздын себеби сөөл жан иштеп чыккан жер семирткичке башкача айтканда биогумуска суроо талап жогору дейді. Бұл жумушту ал он миң сом менен баштаган адам ден келтірген зыян химикаттар менен бышып атат да эми азыр көп эле жер жемиш мөмө жемиштин баардыгы ошого ошондой химиялық жол менен өндүрүлгөн жер семирткичтерди бак даракка эгиндерге колдонбош үчүн үшін, ушундай бир ә, сөөлжан биогумус деген бизнес анан ушундай бир жумуш бар экен ушул ишти баштадык биогумус өндүрүүгө калифорния сөөлжандары ылайыктуу келет узундугу беш сегиз сантиметр салмагы эки граммга чейин болуп ар бир сөөлжан суткасына он граммга чейин биогумус даярдайт ал үчүн атайын азыктарды берүү зарылчылыгы деле жок күнүмдүк гана тамак аш калдыктарын мал жандыктардын кыгы жетиштүү Бұл сөлжан ташты сөөктү анан майлу тамақтарды синтетика ошолорду гана жебейт экен да калган баардык нерселерди жейт экен картошканын жаманы болсун эми ушул үйдөн чыккан чирий турган нерсенин малдан чыккан чирий турган нерсенин баардыгын ушул бізге бизге иштеп ар жерде талааны кандай десем таштандыга толтурбай ушундай бир пайдалуу нерсе жасасак болот экен деген ой да биогумустун курамы өсүмдүккө зарыл болгон кальций фтор азот жана магний сыяктуу элементтерге бай болгондуктан айыл чарба өсүмдүктөрүнүн түшүмдүүлүгүн жогорулатканга салымы чоң маселен биогумус колдонулган жерден беш эсеге чейин көп түшүм алууга болоорун дыйкандар сынап көрүшкөн ошол эле учурда табигый жол менен алынгандыктан аны колдонууда ден соолукка зыяны жок биогумусту колдонгондо дейт ошол эле баягы картошканы өзүбүз эгип жүрөбүз го бір гектар жерге екпей дейді жыйырма сотух жерге эле эгип ошол немени кирешени бир гектардан ала турган кирешени демек беш есе эффектіні жақшы береді да бұл кадимки қарағанда. қығыға қарағанда малдың қығын жөн салганда бұл гумус Азықты жерге бере албай экенбиз да биз дастанбектин бул аракетин көргөн айылдаштары да биогумус өндіруге қызыға бастады ал үшін элет бардық шарт болғандықтан бизнестің бұл түрін өздөштіру жеңил жана кирешелүү болгону эле сөөлжанды туура багуунун сырларын үйреніп алуу жетиштүү ошол эле учурда эл бір Табиғи табигый жол менен мөмө жемістерді жесе бізден көрүп үйренсе башкалар дагы қызыққандар эми кызыккандар болуп қылсақ. биогумус өндүрсөк сен биринчи жасап көргүн анан сенден кийин эгер боло турган болсо кыштан кийин бир кыйла эле адамдар баштасак деген планы бар окшойт менин оюмча дастанбек биогумус өндүрүү боюнча өз тажрыйбасын анын айыл чарбасына пайдалуулугун атайын социалдык тармак аркылуу башкаларга да бөлүшүп келет учурда бир килограмм биогумус чекене баада жыйырма беш сом ал эми дүңүнөн жыйырма сомго бааланууда азыркы учурда кудайга шүгүр элге баягы жарыя кылып жеткиргениме байланыштуу билбейм жазгыга бир эки ә, тонна үч тонна чыгарсам деген оюм бар да биогомусту ошого жетиштүү ылайыктуу кардарлар бар анан өзүбүз дагы иштетебиз деп эме кылып атабыз эми бул жерге бир он миңдей каражат кетти да үч миң сомго он килограмм сөөлжан алып келип салганмын облус аймагында биогумус өндүрүүгө кызыгуу арткандардын саны эми гана жандана баштады айрымдар массалык түрдө бул тармакка өтүп алсак кардарлар жок кимге сатабыз деп кооптонушат а бирок өлкөбүз агрардык болгондуктан мындай жер семирткичтер канчалык көп өндүрүлсө да ар дайым талап болот анан калса дүйнө эли органикалык таза азыктарга ыктап жаткан маалда биогумус өңдүү таза жер семирткичтерди башка өлкөлөргө экспорттоо менен да суроо талапты жогорулатуу мүмкүн нургазы жайнаков рысбек мазайт уулу баткен облусу